Муктаждыгы бар бардык жарандарга операция акысыз жасалат. Президент гемодиализде жаткан бейтаптарга бекер операция жасоону тапшырды. Кыш чилдесинде башкаланы бушайманга салган авария, жылуулук борбордогу акыркы абал, ыкчам штабтын маалыматы. Бишкекте төрөттөн дагы бир келин көз жумду. Кызматтык иликтөө жүргүзүлүүдө. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы? Бишкекке Россия Федерациясынан адистер келип, алар атамекендик энергетиктери менен биргеликте жылуулук электр борборун реконструкциялоо, оңдоо иштерин, объектини узак мөөнөткө долбоорлоо мүмкүнчүлүгүн талкуулашууда. Бул тууралуу министрлер кабинети билдирди. Маалыматка караганда, Акылбек Жапаров оңдоо иштерин тездетүү жана күчөтүү зарылдыгын белгилеген. Мындай жагдайлардын кайталанышына жол берүүгө болбойт. Бакыт Төрөбаев башында турган мамлекеттик комиссия окуянын себептерин иликтейт. Ошол эле учурда имараттардын ичине зарыл болгон учурда эскертүүчү жана көзөмөлдөөчү тиешелүү датчиктерди орнотуу зарылчылыгын карап көрүү керек деди ал. Акылбек Жапаров жарым-жартылай модернизациялоо, бүтүндөй жылуулук электр борборунун системасын модернизациялоо, объектини толук жаңылоо варианттары изилденерин дагы айтты. Мындан тышкары аймактардагы отканаларды модернизациялоо зарылдыгы белгиленди. Жылуулук электр борборундагы жарылуунун очогу көмүр майдаланган тегирменде жайгашканы аныкталган. Бул турасында өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Урмат Шамырканов билдирди. Анын айтымында атайын лабораториянын изилдөөсүндө өрттүн очогу 14-чү от казандын жанында жайгашкан тегирменге туура келген. Анткени ал көмүрдү майдалоо үчүн колдонулат, андан кийин көмүр түздөн түз буу казанга берилет. Бул жарылуунун булагы болгон. Учурда жарылуунун себебин аныктоо иштери уланууда. Ал эми ишемби күнү жылуулук электр борборундагы жарылууда жабыркаган 2 адам Түркиядагы атайын клиникага которулса, 3-чү бейтап борбордогу күйүк бөлүмүндө дарыланууда. Жылуулук борбордогу авариялык абалга байланыштуу акыркы маалыматтарга кесиптешим токтолот. Бишкек жылуулук борборунда жарылуу болгон күнү күйүк алган Чыңгыз Бактыбеков учурда тынчтандыруучу дарыларды тынымсыз колдонуп жатам дейт. Бейтап кырсыктан кийин шок абалда болгондуктан башында эч нерсени сезген эмес. Эми колдору акырындык менен өзүнө келип, күйүп калган жерлери ооруп, дене табы көтөрүлө баштаган. Болгону азыр эми баягыдан караганда шок тарап, денелер оорутуп, колдор атышып бүт, эми өзүнө келип атты. Жалаң эле биз болуш менен болуп атабыз. Биздикин бияктан болсо врачтар негизи жеңилирээк деп айтып аткан. Баяда түрктөр келип 2-3 стадияда отурат да, оорураак депчи. Ошо эми буюрса көрөбүз да, канча убакыт кетет. Бир Кудай билет го. 34 жаштагы Чыңгыз кырсык болгон түнү өмөткө чыккан. Кесиптештери менен түнкү саат 3'ten өтүп, күндүз өчүк турган от казанга от жагып баштаганда күтүүсүздөн жарылып кеткен. Кырсыктан бейтаптын колунун манжаларынан чыканагына чейин жана бети күйүп калган. Учурда аны жубайы менен атасы кезектешип карап жатыптыр. Температура болуп атабыз, судороги болуп атат. Бая 2 күн жашынакка жүргөн жакшы сүйлөп эметипчи, анан кийин азыр бир аз шок тараганда кичине кыйналып атат. Түндө да эметип уктай албай кыйналып чыгат, обезболивающий саябыз. Ошо ошондой болуп атат. Температура болду, судороги болот. Шишиши да мүмкүн, ар кимдики ар кандай берет экен, андан кийин ошо күтүп атабыз пока. Күйүк бөлүмүнүн маалыматы боюнча Чыңгыз Бактыбековдун денесинин 10% гана жабыркаган. Колу чыканагына чейин күйүп, дем алуу органдары жабыркаган эмес. Бети акырындык менен өзүнө келип баштагандыктан дарылануусу 3 жумага созулушу болжолдонууда. Андан кийин колундагы териси тырышып тартылып калбаш үчүн 1 айдан кийин дарылануусун улантыш керек дейт борбордун жетекчиси Кандөөлөт Сарбанова. Күйүп эле калган бул. Сүт эле күйгөн. Бул азыр инфузионный терапия дейбиз, ошондон алып атат. Физраствор куюлуп атат. Андан башка антибиотиктер алып атат. Андан башка местный лечение колуна. Анан обезболивающий по требованию больного. Ушундай. Перед перевязкой. Местный лечениясы перевязка кылып, мазевой повязкаларды коюп атабыз.
Alemi jandandıruu bölümündeki eki beytap işenbi günü atayın dargerlerdin koştuğusunda Türkiye'nin klinikasına kotoruldu. Başkı dargerdin aytuğusunda algaç beytaptardın bürosunun demalı organı denesinin 90%, ekincisininki 80% güyüp kalgan anıktalsa, Türkiye'dan gelgen dargerlerminin birgelikte ötkörülgün konsülümde bürosununki 80%, ekinci beytaptın denesinin 70% güygönü anıktalgan. İskustunu koza da koyut. Canağında payısı çoğun ploşetlerine adamın özünün denesini teresi etmeye kalat, perisatka kalganda. Oşonda mümkünçülükleri bar üçün, anan tege Türkçadan gelgen iki adis, bizde oşonda mümkünçülük bar, çoğun güyük borboruz bar degen için oşonda kotoru çeçimi kavlandı. Beytaptar kütülbögün kırsıktan ulan psikologiyalık jaktan da jabırkagandıktan darlanuudan son atayın psikologlar işe alıp arışarın koşumçaladı. Uşutapta biyili kırsıkka uçurağan jepti kalıbına geltiru hareketin görüp, atayın teknikalar minden aşık jaran jerinde işe alıp arıp jatkanın maalımdoğdu. Munu menen katar jarılığının oçoğu gömür maydalanğan tegirmendegi şaymanda eken aytılıuda. Jarılığının küçü abdan çoğun bolgon. Baş ayağı 650-680 metrelik aşağıdaki üstündeki çatır bağı toluğumdan antarılıp kalganda. Ondan çıkar aşağıdaki 14-cü aşağıdaki ot kazandan canında bağı melnitsada kod aşağıdaki Tegirmen bolso al jerde kanday funksiyanı atkaratken al jerde şol bağı gömürdü maydalı fraksa kılıp anan keyin bağı ot kazanga çaşıp beret da. Eñ negizgi ıkçam oşoreki işterdin içinin bizden oşoreki pajardık laboratoriya özün işinin alıp barıp jerinde oşoreki oçogu tabıldı. Osul ele uçurda Energetika Ministerliği uçurda borborgo ısık suu beruu 70%'a jetse, anı 100%'a jetkiruu hareketi görülüp jatkanın bildirdi. Bişkek jılуулук электр борбору авариялык абалга кабылгандан кийин коңшу Өзбекстандан Кыргызстанга гуманитардык жардам катары 1000 тонна, Түркмөнстандан 2000 тонна суюлтулган газ жөнөттү. Ушу тапта өкмөттүн ыкчам штабы байма-бай жыйындарды өткөрүп, кырдаалды жөнгө салуу аракетин көрүүдө. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV. Балдарыбыздын жакшы билим алуусу үчүн кам көрүп, алардан эч нерсени аябашыбыз керек. Жогорку кеңеш билим берүү тармагын өнүктүрүүгө багытталган бардык реформаларды жана долбоорлорду колдойт. Бул тууралуу Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев 8-13 январ күндөрү Алматы шаарында өткөн 20-чы эл аралык Жаутыков олимпиадасында жеңишке жетишкен окуучуларды жана алардын мугалимдерин кабыл алуу учурунда билдирди. Төрага жолугушууда былтырда аталган олимпиаданын жеңүүчүлөрүн кабыл алып сыйлыктарын тапшырганын эске салып, бул жеңиштер башка балдарды шыктандырарын белгиледи. Жолугушуу суроо-жооп форматында уланып, агартуучулар олимпиадага катышуу үчүн керектүү каржыны табуу кыйынчылык жаратарын, бардык чыгымды окуучулардын ата-энелери жана айрым демөөрчүлөр көтөрүп келе жатканын белгилешти. Төрага аталган маселеге олуттуу көңүл буруп, кийинки жылдан тарта Жаутыков олимпиадасына катышууну каалаган окуучуларга жогорку кеңештин атынан каржылык колдоо көрсөтүлөрүн билдирди. Ошондой эле ийгилик жараткан окуучулар арасында дүйнөнүн алдыңкы университеттерине тапшырууну каалагандар болсо, төрөганын резервдик фондунан керектүү жардамдар берилерин кошумчалады. Соңунда төрөганын атынан жеңүүчүлөргө жана мугалимдерге белектер тапшырылды. Белгиле кетсек, окуучулар арасында информатика, физика жана математика сабактары боюнча өтүүчү Жаутыков олимпиадасы 2005 жылдан бери өткөрүлүп келет. Кыргызстандын окуучулары аталган олимпиадага акыркы 7 жылдан бери катышууда. Өзгөртүү киргизилип толукталган туунун сүрөтү түшүрүлгөн паспорттор 2025 жылдан тарта чыгарылат. Учурда анын дизайндары даярдалууда. Бул туурасында Учкун ачык акционердик коомунун башкы директорунун орун басары Турсунбек Бейшенбеков билдирди. Буга улай жаңы туунун сүрөтү түшүрүлгөн паспорттор май айында чыгарыла баштайт деген маалымат чындыкка дал келбесин айтты. Себеби учурда 250,000 нуска паспорт эски туунун сүрөтү менен чыгарылгандыктан бул мамлекеттин 2024 жылга карата жарандык паспорту жетиштүү дегенди билдирет дейт. Буга чейин социалдык тармактарга жаңы туунун сүрөтү түшүрүлгөн паспорттор май айында даяр болот деген маалымат тараган. Ошол эле учурда чет жакта жүргөн мекендештер да паспорттарын алмаштырабы деген суроо жаралган. Белгиле кетсек, жарандык паспорттарды Кыргызстан өзү чыгара баштагандыктан Учкун акционердик коому модернизацияланып, керектүү заманбап жабдуулар менен камсыздалган.
бийлик бутактары, тышкы иштер министрлиги бул боюнча өз үстүн өнөктөш өлкөлөр менен баягы дипломатиялык алакабыз бар өлкөлөр менен иштешти. Бүгүнкү күндө эске туу менен алынган паспорттор, ошондой эле башка документтер башка өлкөлөрдө жарайт. Эч кандай мындай кыйынчылык туудурбайт. Ал эми жаңы паспорттор ошол баягы жаңы туу менен чыгат деп атпайбы? Ал ошол 2025 жыл менен кудай буйурса башталып жаңы туу менен чыгат. Ал азыр бүгүнкү күндө дизайндар иштелип атат. Чүйдө банги кылмышына шектелген уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды, бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Аталган министрликтин ыкчам кызматтары кылмыш дүйнөсүнүн идеологиясын карманган жана банги затты мыйзамсыз сактоо жана сатуу каналын турукташтырып алган жарандар жөнүндө маалымат алышкан. Топтолгон материалдардын негизинде 2023 жылы кылмыш иши козголгон. Жүргүзүлүп жаткан ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 3-чү башкармалыгынын кызматкерлери банги кылмышына шектүүлөрдүн бирин мурда бир нече жолу соттолгон Чүй облусунун 1983 жылы туулган жашоочусун кармашкан. 3 февраль күнү кызматкерлер кармашкан уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары Ички иштер министрлигинин ыкчам каттоосунда турган Аза Большой лакап аттуу жарандан ширенкенин кутусундай таңгакталган каннабис чайыры табылып алынган. Кармалган жаран Ысык-Ата райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бишкектеги номер 4-түнчү төрөт үйүндө жаңы төрөгөн келин көз жумду. Маалыматты саламаттык сактоо министрлиги тастыктады. Билдирмеге караганда кош бойлуу келин төрөт үйүнө кечээ оор абалда келген. Медиктер ага преэклампсия диагнозун коюшкан. Аталган факт боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлүп жатат. Келин төрөт үйүнө кечээ кан басымы көтөрүлүп түшкөн. Тилекке каршы ал бүгүн операциядан кийин үзүлдү. Баланын дагы түйүлдүктө өнүгөөсү артта калган. Ал айына жетип 41 жумада төрөлдү. Бирок абалы оор жандандыруу бөлүмүндө. Көз жумган келиндин эки баласы болгон Таласта катталганы менен Бишкекте жашачу экен. Туугандары анын сөөгүн экспертизадан өткөрүүдөн баш тартышты, деди министрликтин өкүлү. Мындай көрүнүш жыл жаңыргандан бери экинчи ирет кайталанып жатат. Январдын ортосунда буга чейин номер 2 төрөт үйүндө эгиз уул төрөгөн келин каза болгон. Кыргызстанда 1 февральдан тарта жооптуу бол аталышындагы бир айлык акция башталды. Тактап айтканда 18 жаштан жогорку курактагы эркектер арасында жугуштуу эмес оорулардын пайда болушун алдын алууга багытталган акция жүрүп жатат. Андыктан саламаттыкты сактоо министрлиги эркек кишилерди бейтапканалардан акысыз медициналык текшерүүдөн өтүүнү сунуштоодо. Ал эми айрым медицина жаатындагы эксперттер эркектердин арасында соңку жылдары оорулар көбөйүп бара жатканын айтып коңгуроо кагууда. Кененирээк кийинки материалда. Өлкө аймагындагы эркектерге жугуштуу эмес ооруларды алдын алууда акысыз медициналык кароодон өтүү республикалык бир айлыгы башталды. Анын негизинде учурда Бишкектеги номер 4-түнчү үй бүлөлүк медицина борбору 18 жаштан жогорку эркектер арасында акысыз кызмат көрсөтүлүүдө. Азыр жаңы эле башталып жатканына аябай деле көп эмес, бирок кайрылгандар бар. Бул жерде жугуштуу эмес ооруларга көбүнчө басым жасайбыз. Жугуштуу эмес оорулардын ичине бул жерде кан басымдын оорулары, жүрөк кан тамыр оорулары, ошондой эле сахарный диабет жана сергек жашоо менен алектенүү ошол боюнча көбүнчө багытыбыз ошол да. Эң көп биринчи орунда бул жүрөк кан тамыр ооруларынын ичинен кан басымдын жогорулап кетиши. Медицинада биз айтып коебуз, бул кан басымдын жогорулашы мындайча айтканда билинбеген өлтүргүч болот да, симптомдору көбүнчө билинбейт. Ошонун кесепетинен кайрылгандардын бир 70%ынан көбү гипертония оорусу менен. Бир айлык бул долбоордун негизги максаты жугуштуу эмес ооруларды жана алардын өрчүп кетишин алдын алуу менен Кыргызстандын эркектерин медициналык санитардык жардам мекемелерине тартуу болуп саналат. Маалыматка ылайык 2022 жылы жүрөк кан тамыр оорулары өлүмдүн негизги себеби болуп, өлкөдөгү бардык өлүмдөрдүн 52,1%ын түзгөн. Ал эми рак экинчи орунда туруп, андан кийин өпкө оорулары кулачын жая баштаган. Бул аты жаман ооруларды чакырууда эркектер туура эмес тамактануу, тамеки чегүү дейт медициналык жардам уюштуруу жана дары саясаты боюнча башкармалыгынын башка адиси Гүлсул Сутуева. Жарыяланган эркек кишилердики деп. Себеби эмне үчүн эркек кишилер дегенибиз бул эми мындай экен да, өнөкөт оорулар аялдардын жана эркектердин арасында бирдей эле кетип атат. Анан
бирок аял кишилер кандай болгон күндө дагы баласын алып келет экен поликлиникага. Жолбосо баягы женская консультация, ал ошол кандайдыр бир медициналык жардам алууга келген мезгилде булардын оорусу такталып калат экен да. Ошончо эркектер болсо такыр эле баягы өнөкөт болуп жыгылып жатып калганга чейин эч ким келбейт. Эркектер деги ден соолугу таза деп өзү эсептесе, özünün oşu oyundağı menen ele makul bolup vraçtara kayrılbay koygon случайлар өтө көп. Мындан тышкары Суту Ева өнөкөт оору менен ооругандар кандай вирус жукпасын, өнөкөт оорулары күчөп кетерин баса белгиледи. Өнөкөт оорусу барлар коронавирус менен ооруп кайра айыккандан кийин ба ошол ооруган мезгилде оорусун күчөттү, албетте. Эски оорусу барлар абдан көп кыйналып кийин жатып жүрүштү, бирок эми именно коронавирус чугу анан эски оору пайда болуп калды дегенден алысмын. Анткени бул коронавирустун өзүнүн осложнениясы көбүнчө ошол мезгилде, бул эми острый оору да, ошол мезгилде көбү ошол осложнениядан каза болуп калышты. Ал эми айыккандары кудай буюрса мындай жакшы эле, бирок ушу коронавирустун айынан өнөкөт оору болуп калган аз процентте болушу мүмкүн, бирок бул өпкө оорусунан баягы фиброзный болуп калып калгандар болушу мүмкүн. Ал эми медицина жаатындагы эксперт Айбар Султангазиев акыркы жылдары эркектер арасында оорулар көбөйүп бара жатканын айтып коңгуроо кагууда. Мындан улам эркектерде жок дегенде 3-4 жылда бир жолу дарыгерлерге кайрылып текшерүүдөн өтүүнү сунуштады. Ошондой эле Султангазиев мырзалардын качан гана дарт ашынып чегине жеткенде гана ооруканага кайрыларын белгилеп, эркектердин арасында уят маселеси ден соолуктан мурун алдыңкы орунга чыгып кетип жатканын кошумчалады. Такыр эле болбой калганда барышат да. Биринчиси ошо уялышат. Негизи эми ден соолук мындай уятты жок нерсе болуш керек. Туура эмес туалетке барып калганда же бөйрөк чагы ооруп калганда ишилип мындай кичине не то болгондо кайрылыш керек да. Негизи эми ачык эле айта берейин, эркектердин жанакы простатит деген оорулар болот, ал көп эркектерде негизи болот да. Ал деген мындай хронический оору болот. Эркек деген бир жок дегенде 3-4 жылда врачка кайрылып мындай профилактический лечение кылып туруш керек да. Аял киши жөнүндө көп азыр мына средства массовой информациялар берип атат, эркектер жөнүндө сүйлөбөйт. А негизи мындай карасак, эркектер бүгүнкү күндө аял кишиге караганда да мындай опасность болуп атат. Белгилей кетсек, долбоор биринчи жолу 2019 жылы Кыргызстандагы жугуштуу эмес ооруларды эффективдүү башкаруу жана алдын алуу швейцариялык долбоорунун алкагына өткөрүлгөн. Анын натыйжасында 2023 жылы Саламаттык сактоо министрлиги жыл сайын февраль айында республика боюнча бир айлыкты өткөрүү буйругун чыгарган. Долбоор алгачында Чүй, Нарын, Талас жана Ысык Көл облустарында ишке ашса, эми азыр Ош, Жалал Абад, Баткен облустарында, ошондой эле Бишкек жана Ош шаарларында иш алып барууда. Айтурган Жапаркулова, Жылдыз Кадырбаева, Нью ТВ. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров муктаж болгон бардык кыргызстандыктарга бөйрөк алмаштыруу операциясын акысыз жасоону тапшырды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Биз акысыз 50 операция жасоону пландаганбыз, бирок жакында эле болгон операциядан кийин президент менен сүйлөштүм. Ал гемодиализ алып жаткан бардык 2,5 000 бейтапка бекер операция жасоо керек деген айтты. Операция кылсак, азыр гемодиализге кеткен акча бюджетте калып, жакшы үнөмдөлмөк, деди Бейшеналиев. Бөйрөк алмаштыруу операциясына мамлекет бир бейтапка 620 000 сом же 7,5 000 доллар сарптайт. Ош шаарында 1 000 000 сомдук аткез дары дармек табылды. Бул тууралуу ички иштер министрлиги билдирди. Ош облустук ички иштер башкармалыгына облус тургуну Орусиядан аткез жол менен дары дармек алып келип, аны Өзбекстанга ошондой эле жол менен өткөрүп жүргөнү тууралуу маалымат түшкөн. Текшерүүнүн жүрүшүндө айтылган билдирүү аныкталып, Ош облусундагы 2 даректе аткез дары дармек сактылары такталып, кылмыш жаза кодексинин экономикалык контрабанда беренеси менен иш ачылган. Ачылган иштин алкагында Карасуу районунун кызыл кыш
Таштагы айылындагы 1959 жылы туулган адамдын үйүнө тинтүү жүрүп, 4000 дана ампицилин, 3640 дана эланаприл, 100 дана семакс, 300 дана рензил бензат мази табылган. Экинчи тинтүү Ош шаарындагы 1954 жылы туулган жарандын үйүнө жүргүзүлүп, 100 кутудан ашык ар кандай антибиотик дарылары, антисептик жана дары каражаттары табылган. Алынган аткес дары-дармектин жалпы баасы 1 миллион сом деп эсептелген. Дарыларды ташып келүүгө шектүү Карасуу районунун ички иштер бөлүмүнө жеткирилген. Учурда тийиштүү экспертиза дайындалып, шектүүлөрдүн байланыш каналдары, дары ташып келүү жолдору иликтенип жатканы айтылат маалыматта. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.